Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер жана окуучулар! Кыргыз тили сабагын баштайбыз. Бүгүнкү сабакты Гарвард билим берүү тарбиялоо комплексинин 4-класс окуучулары үчүн кыргыз тили мугалими мен, Суюнова Аида Абдыкаровна, өтүп бермекчимин. Анда эмесе, балдар, китеп дептерибизди даярдап, бүгүнкү сабакты кунт коюп угабыз. Балдар, бүгүн биз силер менен кыргыз элинин дагы бир чыгаан инсаны Иса Ахунбаев жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Анда эмесе, дептериңерге числону жазып, темабызды койгула. Тема: Иса Ахунбаев. Балдар, сүрөттөн силер кимдерди көрүп турасыңар? Азаматсыңар, булар дарыгерлер. Алар операция учурунда сүрөткө тартылган. Демек, балдар, бүгүн биз силер менен хирургдар жөнүндө сөз кылабыз. Алгач китебибизде берилген биринчи көнүгүүнү карайбыз. Биринчи көнүгүүдө сөздөрдү кайталагыла деген. Анда эмесе, сөздүктө берилген сөздөрдү окуп чыгамын. Арнаган — посвятил, күрөш — борьба, мамлекеттик — государственный, оорукана — больница, өмүр — жизнь, сыйлык — награда, талыкпаган — неустанный, неустающий. Эми силер өз алдыңарча сөздөрдү кайталап окуп чыккыла. Эми экинчи көнүгүүнү иштейбиз. Экинчи көнүгүүдө сөздөрдү туура туташтыргыла деген. Мында бизге үлгү катары «менин өмүрүм» деген сөз туташтырылып көрсөтүлгөн. Калган сөздөрдү өз алдыңарча туура туташтырып чыгасыңар. Эгерде экинчи көнүгүүнү иштеп бүткөн болсоңор, балдар, үчүнчү көнүгүүдө берилген схемаларды толуктап жазып чыгасыңар. Мында үч схема берилген. Үлгү катары талыкпаган эмгек, мамлекеттик туу, оору менен күрөшүү деген сөздөр үлгү катары бизге көрсөтүлгөн. Калган бош жерлерге өзүңөр сөздөрдү толуктап жазып чыгасыңар. Эгерде бул көнүгүүнү да иштеп бүткөн болсоңор, төртүнчү көнүгүүдө берилген текстти окуп чыгабыз. Текстте бүгүнкү сабагыбыздын каарманы Иса Ахунбаев жөнүндө. Төртүнчү көнүгүүдө, балдар, белгиленген сөздөрдү оңго мүчөгө ажыраткыла деген. Демек, текстти окуп баштаймын. Иса Ахунбаев. Иса Хоноевич Ахунбаев 1908-жылы Ысык Көлдүн Тору Айгыр айылында төрөлгөн. 1935-жылы Орто Азия университетинин медициналык факультетин бүтүргөн. Кыргызстанга келип, шаардык ооруканада хирург болуп иштеген. Кийин Москвадан окуп келген. Орто Азия өлкөлөрүндө биринчи болуп 1959-жылы жүрөккө операция жасаган. Ал бүт өмүрүн оору менен күрөшүүгө арнаган. Талыккан эмгеги үчүн Иса Коноевич Ахунбаевге мамлекеттик сыйлыктар берилген. Кыргыз мамлекеттик медицина академиясы Иса Коноевич Ахунбаевдин ысымын алып жүрөт. Бишкекте анын атында көчө да бар. Мынакей, балдар, текстти окуп чыктык. Эми бизге белгиленип берилген сөздөрдү оңго мүчөгө ажыратабыз. Силерге жардам катары биринчи белгиленген сөздү. Уңгу мүчөгө ажыратып берейин, калган сөздөрдү өзүңөр уңгу мүчөгө ажыратып чыгасыңар. Мында медициналык деген сөздү уңгу мүчөгө ажыратып берем. Медицина уңгусу, лык мүчөсү. Эми, балдар, калган белгиленген сөздөрдү өзүңөр уңгу мүчөгө ажыратып чыгасыңар. Эми, балдар, суроолорго жооп жазып чыгасыңар. Бизге 6 суроо берилген. Ушул 6 суроого тексттин ичинен жооп таап жазып чыгабыз. Эгерде бул кодугүнү аткарып бүткөн болсоңор, балдар, үй ишин белгилеп жазып алабыз. Үй иши 5-көнүгүү. 5-көнүгүүдө берилген сүйлөмдөрдүн каталарын таап жазып чыгабыз. Урматтуу ата-энелер жана окуучулар, бүгүнкү сабагыбыз соңуна жетти. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.